Кыргыз элинин алып акыны Арыстанбек Уйлаш уулу биздин улуттук сыймыгыбыз. Анын өмүрү, чыгармачылыгы жөнүндө көптөгөн уламыштар, легендалар, ошондой эле изилдөөлөр бар. Арыстанбек жаш кезинен башка акындар сыяктуу эле элдик оозеки чыгармачылыкка жакын болгон. Ал жаш кезинен комуз дардаган, төкмө болгон. Анын чыгармачылыгында эң башкы нерсе бул төкмөчүлүк болуп эсептелет. Арыстанбек кыргыз элинин өзүнөн кийинки өнөрпоздоруна, комузчуларга болсун, төкмөчүлөргө болсун, акындарга болсун чоң таасир эткен улуу инсан болуп эсептелет. Биздин адабиятыбызда зар заман, тар заман, акыр заман деген чыгармалар пайда болгон. Бул Калыгулга, Арыстанбекке, Молдокылычка таандык болуп эсептелет. Эгерде Калыгул орустар келгенге чейинки социалдык окуяларга маани берип, мына орустар келет, орустар келгенде сенин жериңди алат деген сыяктуу идеяларды айтса, Арыстанбек ошолорду улап, орустар келгендеги замандын оң, терс жактарын ырдайт. Өзгөчө ал орустар келгенде эзүүчү таптын бири экендигин дагы далилдейт. Мына биз Кокон хандыгынан бошоп чыктык, а бирок кайтадан келип туруп падышалык Россиянын колуна түшүп калдык, биз алардан деле анчалык жакшылык көргөн жокпуз деген идеяларды ырдап чыккан. Арыстанбектин чыгармачылыгын эки этапка бөлүп карап келишкен. 50-жылдарга чейин патшалык Россия катарында туура сындаган деп келип баа беришсе, согуштан кийин, ата мекен согуштан кийин орустарга каршы ырдалды деген накта идеологиянын негизинде Арыстанбектин ырлары баардыгы сандыкта катылып, ошол бойдон изилденбей калды. Арыстанбек акын бул колониялык доордогу төкмө ырчылардын эң мыктысы жана алдыңкысы деп атап келебиз. Бул Арыстанбектин чыгармачылыгы боюнча эң алгач Арыстанбек акындын чыгармаларын эл оозунан жыйноо 1920-жылы биздин мыкты фольклорист Каюм Мифтаков тарабынан жүрүп, ал Нарын, Ысык Көл уездинен эл оозунан жыйнаган бир басма табак көлөмүндөгү Арыстанбектин ырлары меселдерин жыйнаган кол жазманы биздин Кыргыз улуттук илимдер академиясынын Тил адабият институтунун кол жазмалар фондуна өткөргөн материалдан баштайт десек болот. Андан кийин бул 1999-жылы Кабай Абдрахманов деген биздин информатордон бир топ көлөмдөгү кол жазмалар жыйналып алынган. Андан кийин ошол элдик оозеки чыгармаларды жыйноо кампаниясынын ар кайсы жылдардагы экспедицияларынын негизинде бүгүнкү күндө Илимдер академиясынын ошо кол жазмалар фондунда Белек Солтоноев, Каюм Мифтаковдордун чогулткан материалдары сакталып турат. Алар ошо элдик айтуучулардын, Жанжигит Казакбаевдан, Шапак Рысмендеевден, Солтобой акындан, Сооданбай Бабажан уулу деген биздин информаторлордон жыйнап, анан биздин ошол Илимдер академиясынын кол жазмасына өткөргөн материалдар бар. Ал эми ошол Арыстанбектин чыгармачылыгы боюнча илимий негиздеги алгачкы пикир бул Тазабек Саманчин деген биздин агайыбызга таандык дешке болот. Бегалиева Назгүл деген эжеке «Арыстанбектин чыгармаларындагы доор маселелери» деген темада кандидаттык диссертация корголгон. Орто Азия элдериндеги же болбосо кыргыз, казак элиндеги замана темасынын өнүгүшү, анын бир агымдык деңгээлге көтөрүлүшү боюнча ошо Бауыржан Умар уулу деген биздин бир казак боордошубуз жакшы бир илимий изилдөөсүн жүргүзүп, анын негизинде докторлук коргоп, анан илимий монографиясын жарыялаган. Арыстанбектин өлеңдеринин табигаты, тіркестері қолданған, әсіресе мына отаршылдық жүйені жырлауға байланысты қолданған тәсілдері, сол біз қарап отырсақ, біздің қазақ әдебиетіндегі ақындардың шығармашылығымен үндестік табады. Мысалы, Арыстанбекте «биеден туған кердалдай, ченші салып жерді алды» дейтін тіркес бар. Бұл бізде қазақтың кез келген ақындарында бар. «Еділді алды, елді алды, енді алмаған нең қалды, жерді алды, елді алды» деп келетін тіркестер осы Арыстанбектің шығармаларымен үндес. Сосын біздің Шортанбайда «Азулыға бар заман, азусызға тар заман» дейтін тіркес бар. Ал Арыстанбекте «Ушул заман тар заман, бечараға зар заман» дейді. Бұлардың да ұқсастықтары ойға жетелейді. Жырлау ұқсастығы, жырлау стилі, олардың бір бірін көрмесе де, сондай бір рухани ұқсастықты көрсетеді. Олардың заманды сезініп, сол заманды жүрегінен өткізгені және бірдей қабылдағанын біз байқаймыз. Арыстанбектің тек қана заманша ақын емес, оның айтыс ақыны екендігі туралы да көп айтылады. Бірақ бізге қатыстылығы, менің зерттеген тақырыбыма қатысты айтатын бір мәселе: Арыстанбек қазақтың Қаңтарбай дейтін ақынымен айтысқан. Бірінші сөзді Арыстанбек алады. Арыстанбек жақсылап толғайды, замана туралы толғайды, иә, заманның жағдайы туралы толғайды, ақындар туралы толғайды, иә, қазақ пен қырғыздың екеуінің достығы, жақындығы туралы толғайды, иә, сол заманның қиындығын бірге көріп жатқаны туралы толғайды. Сөйтіп толғап толғап болғаннан кейін Қаңтарбай айтады: «Мен Арыстанбекпен айтыспаймын, Арыстанбек бәрін айтты». Сосын қасында Тезек төре ренжиді: «Сен ана Арыстанбекті көргенде бірден басылып қалдың ғой, неге айтыспадың?» – деп. Сол айтады: «Арыстанбек жеті су кешіп өткен ақыр заманның жыршысы екен, иә, екі иығында екі періштесі сөйлеп тұр, иә, сондықтан мен Арыстанбектен сол айтыспай, сол бәйгені бердім», – дейді. Бұл бір жағынан енді қазақ пен қырғыздың өнердегі, өлеңдегі, поэзиядағы достығын көрсетеді, иә. Екіншіден, Арыстанбектің бәрібір мықтылығын көрсетеді, оның мықты ақын екенін, толғауының басым болғанын, иә. Сосын Арыстанбектің жаңа екі елдің жырын жырлап, екі елдің мұңын мұңдау арқылы сол айтыста бәрібір қалай болғанда да басым тұрғанының соның белгісі деп айтуға болады. Айтыш күйөрмандары, кушуга кечиңиздер кутту болсун! Мынакей, бүгүн сиздер менен биргеликте урматтуу сөз баккан, сөз кадырлаган, улуу сөздүн устаттарын тапкан улуу кыргыз журту, сиздер менен биргеликте бүгүн Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы менен Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата Арыстанбек Буйлаш уулунун 200 жылдыгына, Токтогул Сатылгановдун 160, Барпаныкуловдун 140, Алымкул Үсөнбаевдын 130 жылдыгына арналган 17-чи эл аралык айтышта кездешип атабыз. Казак, кыргыз акындарын сиздер сүрөп, дем берип, колдоп олтурсаңыздар, анда айтыш мыкты деңгээлде өтөт, кудай буюрса. Анда эмесе сиздердин сүрөөңүздөр менен алдыга. Албетте, бул Арыстанбек атабыздын көп маалыматтары бизге жеткен жок, бир аз эл оозунда калган үчүн жетти. Балким, ошол маалда жазылып калгандыр. Анткени 94-жылы Арыстанбектин 170 жылдыгында ушу кеминден кийизге көмүлгөн ырлары чыгып, ошол кичинекей китепче болуп берген Арыстанбекке. Калганы эл оозунда айтылган сөздөр келет. Арыстанбек атабыз эми бир эле акын болбостон, өзү чоң комузчу болгон экен. 500дөн ашык күй чертиптир. 500 күүсүнүн азыр Арыстанбектики биздин алтын казынада бир эки эле күүсү калган. Анан Арыстанбектин дастандарды айткандары, Манас айтканы, эпосторду айтканы, кенже эпосторду айтканы, Чоро деген чоң дастаны бар болчу экен. Анда өзүнүн ата тектери Кытай менен салгылашкан маалда жазылган. Бирок ошонун баары бизге жеткен эмес. Бизге Арыстанбек заманчыл акын, Арыстанбек олуя акын деп бир аз ырлары, Тар заманы, Арыстанбектин арманы, Арыстанбектин керези, ушулар калды. Али дагы Арыстанбек изилдене элек көп тармактары бар. Арыстанбекти, кудай буюрса. Дагы көп изилдеш керек, көп чыгарыш керек. Акындардын атасы аталып атат, анткени азыркы акындарды билебиз. Эми азыркы акындар эми айтканыбыз майда чүйдө маселе го дегендей эле, Арыстанбек атабыз ошол маалдагы тар заманды ойлоп отурсаң, көп нерсени айткан экен. Кокон бийлигин сындап ырдаган, орус падышачылыгын сындап, зулумдугун айтып ырдаган, ал тургай Кытайга чейин ырдап, ушундай бир эл аралык акын болчу экен. Мусулман менен капырлар аралаш айыл конот дейт, ак энин тилин албай чагым болот деген азыркы биздин кырдаалдагынын баарын айтып кетип атат. Мисалы, эки агайын бир тууган бата алышат дечү эле дейт, айтканына ишенбей кат алышат дечү эле дейт. Кат алышкан эми азыркы нотариус деп койсок болот, барып ишенчилик жок, жазып бересиңби деп. Ушундай заманга кыргыз барат, казак кыргыз кор болду, кандай гана күн болду деп өзүнүн заманына кейип. Балдар, эми билесиңер, кыргыздын салтында жети ата санаган салт бар. Мен ушу жети атамды санай келсем, бешинчи атам кадимки олуя акын, алп акын Арыстанбек Буйлаш уулу болот. Арыстанбек атабызды ушу акындардын атасы, айтыштын жоргосу деп айтып жүрөбүз. Арыстанбек атабызды издеп барып, кадимки 7 күнү суун айткан жеңи жок атабыз батасын алып кеткен экен. Казактын Сүйүнбайы менен айтышкан экен, Каңтарбай менен айтышкан экен. Ошол Каңтарбай менен Арыстанбектин айтышынан үзүндү айтып берейин анда. Казактан чыккан Каңтарбай кадалууда кетти. Каңтарбай, домбураңдың алганчаң, ойбойлоп обоң салганча, каркыра кетер толгонуп, кара куш кетер ойгонуп, кашыңдагы султаның, калка кылган ултаның мени бир мыят кылат деп калар бекен ойлонуп, ээрчип келген султаның, кашыңдагы ултаның алып жүрбөй жанына, дайын кылбай баарына, кашаң ат минген Каңтарбай, калпыңдың айтып калтарбай, казына кеткен сүлдөчү. Албетте, бул Арыстанбектин урпагы болуш мен үчүн чоң сыймык, бирок бир чети өтө оор бир чоң жоопкерчилик деп билем. Анткени Арыстанбек атабыздын ушундай бир казак кыргыздын шайыры болгон, акыны болгон, казак кыргызды алдыга сүйрөгөн, казак кыргызды агарткан, казак кыргыздын душманын ырдаган, ак падыша жөнүндө нааразычылыгын айтып. Ошондо Арыстанбек атабыз айтып атпайбы: «Таластан маймыл тутулду, качканын кайда кутулду», — дейт. Таласта Маймыл Ажы уулу деген баатыр болгон. Ошондой балбандардын баарын кырып аткан маалда балбай менен шорукту дейт, текестен кармап алып келди, кыргыз менен казагын кандай күнгө жолукту деп, ушундай орустун кырып келатканын, орустун элди какшатып, акылдуу эстүүлөрдүн баарын атып, көсөмдөрдүн баарын жок кылып келатканды Арыстанбек зарлап ыйлаган экен. Эми кандай заң болду, көлдүн үстү кан болду дейт. Көлдүн үстү кан болгончо элди кырган орусту ушундайынан ырдаган экен Арыстанбек. Анан ошол эле орустун дагы эле оторчулугу бүтпөй турган маалда, ата мекендик согуш маалында Тазабек Саманчиндер, Белек Солтоноевдор Арыстанбектин бир аз маалымат болсо да калтырып кеткенине ыраазы болуп атабыз. Албетте, эми бул Арыстанбек дагы далай изилдениш керек. Эми мисалы үчүн, ошо замана агымынын башка өкүлдөрү ошо көбүнчө философиялык, мистикалык багытта ырдашкан да. А Арыстанбек болсо реалдуу көрүнүштү ырдап атат, анткени өзү көзү менен замананы көрүп атат. Арыстанбектин өзгөчө чыгармачылыгы бул атасы Коконго айдалып кеткенде, уруунун айрым өкүлдөрү менен Коконго барып, ошо Кокон хандыгынын алдында атасын сурап, атасы жөнүндө ырдаган болуп эсептелет. Мына ошондо анын өнөрүнө баардыгы таң калат. Кокондо анын өнөрүн баалап, көптөгөн сыйлыктарга ээ болот жана атасын бошотуп беришет. Мына ошондон баштап Арыстанбектин аты. Чыга баштайт. Ата мекен согуштан кийин изилденбей калышынын негизги себеби бул советтик идеологияга байланыштуу болуп эсептелет. Анткени ал жерде мурун Падышалык Россия деп бөлүнсөк, кийин Улуу орус эли деп бирдиктүү карап калдык да, 17-жылга чейинки, анан 17-жылдан кийинки окуяларды. Ошонун негизинде булар идеологиянын залакасынан Калыгул дагы, Арыстанбек дагы, Молдокылыч дагы, анын ичинде Жең жок дагы изилденбей, архивде чаң басып кала берген. Мына, эгемендүүлүк келгенден кийин биз кайрадан өзүбүздүн маданий мурасыбызга ээ болуп, элге мына 30 жылдан бери жеткирип келе жатабыз. Албетте, Арыстанбектин чыгармачылыгын мындан ары изилдөө өтө актуалдуу болуп эсептелет. Анткени биз мурда рамканы эле, Арыстанбектин өзүнүн чыгармачылыгына кайрылып келсек, азыр ошол эле алдынан өткөн Калыгул менен Олуя менен салыштырып же андан кийинки Молдокылыч менен салыштырып изилдеш керек. Жалпы эле түрк тилдүү элдердин адаbiятындагы замана агымынын өкүлдөрү менен салыш керек. Анткени алардын идеялары, тематикалары жана позициялары көп жагынан окшош, жалпылыктары бар, ошону менен бирге айырмачылыктары бар. Мына, казактын белгилүү окумуштуусу Бабыржан Оморов ошол «Замана агымынын генезиси» деген докторлук диссертация жасады. Ал ошол казактардагы Шортоңбай, Мөңкө сыяктуу акындар менен салыштырышты. Ал эми азыр мындай акындар Азербайжанда дагы, өзбекте, түркмөндө, түрктөрдө дагы көп. Ошон үчүн Арыстанбектин чыгармачылыгын түрк дүйнөсүнүн деңгээлинде, масштабында коюп беришибиз керек деп ойлойм. Биздин институттун жамааты мындан ары дагы ушул багытта изилдей берет. Биз бул чыгармаларды казак үчүн де, кыргыз үчүн де үлкен байлык деп эсептеймиз. Арыстанбек ол қазаққа да жетеді, қырғызға да жетеді. Ол оның мұрасы, мирасы оның өте көп. Менің негізгі тақырыбым қазақ әдебиетіндегі зар заман ақындары. Соны қырғыз заманша ақындарымен салыстырдым. Ал Арыстанбектің өзімен зерттесе, тіпті Арыстанбектің көп дүние табылады. Тіпті Арыстанбектің қазақ тақырыбына байланысты шығармаларының өзі үлкен үлкен ғылыми еңбектерге арқау болады. Сондықтан сіздер Арыстанбек тек қана біздің ақын деп ойламаңыздар, ол қазаққа да керек. Арыстанбектің жақсы мамандары бар, жақсы оны айналысатын адамдар бар, оны. Фольклорлук тұрғыдан да, мына әдебиет тарихы тұрғысынан да, қоғамдық сана тұрғысынан да көп зерттеуге тұрарлық. Бұған Қазақстан зерттеушілері алдағы уақытта кіріседі деп ойлаймын. Арыстанбек Буйлаш уулу өзү башынан өткөргөн, өзү жашап турган доордун картинасын өзүнүн чыгармачылыгында даана тартып берген, чыныгы баягы социалдык саясий мааниси күчтүү чыгармалардын ээси катары биз аныкташыбыз керек. Ар кандай аңыз кептер көп. Булар эми уламыш киши экен, ушу туулганына, өткөнүнө ушул 200 жыл болсо дагы, 200 жылдан бери Арыстанбекти союз маалында 70 жыл басып келсе дагы, ырларын чыгарбай, күүлөрүн чыгарбай, Арыстанбек жөнүндө эмне маалымат чыкса, баарын жок кылып келсе дагы, аңыз болуп ооздон оозго өтүп отуруп, бүгүнкү күндө дагы Арыстанбек жашап келет.